Урмасалар барысын текте деп койду. Эчкимиз жок казыр. Кыргыз алтын ишканасын жетектеген адамдардын иш ордунан табылбай жатышынын чоң себеби бар. Анткени Солтон Сары генинен курамында алтын бар кошулма уурдалганы жакында эле аныкталды. Кылмышка шектүү катары кендиштеткен компаниянын жетекчилери айтылып жатат. Кыргыз алтынын жетекчилиги ишти жеринен иликтей баштады. Нарын областынын оттук айылында Mercedes Sprinter маркасындагы автоунаа сыгармалып, анда өлчөмү 1500 кг турган 35 кап алтын камтыган гени табылган. Бул кармалган жүктүн көмүскө базар баасы болжол менен 4 миллион сомду түзөт. Ал эми 2019 жылдын 29 декабрында ошол Солтон Сары генинин башчысы, ошондой эле алтын кен фабрикасынын директору жана ошол фабриканын адисти кармалып, улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин тергөө камак жайына киргизилди. Солтон Сары алтын кенендеги ишкана кыргыз алтындын өндүрүштүк филиалдарынын бири. Ал жерде 150 жакын адам эмгектенет. Алтын уурдап камакка алынган 3 адамдан тышкары дагы 18 кызматкер жумушунан четтетилди. Териштирүү иштери бүтмөйүнчө алар ээлеген кызматына кайтып келбейт. Тергөөнүн жүрүшүндө кээ бири камакка алынышы да толук мүмкүн. Учурда УКМК тарабынан тиешелүү иликтөө иштерин жүргүзүлүп жатат. Кыргыз алтын ишканасынын коопсуздук кызматы ички иликтөө ишин баштаган. Азырынча жооптуу 18 кызматкер убактылуу иштен четтелди. Ал эми Солтон Сары алтын кени ишин токтоткон жок. Бир жыйынтыктар болсо, биз маалымат таратабыз. Солтон Сарыдан алтындын уурдалышы тоогэн тармагы менен тааныш адамдарга жаңылык деле эмес. Буга чейин мындай көрүнүш болуп эле келген дешет. Кендин өзүндө иштеген адамдардын бир бөлүгү буга чейин Солтон Сарыдагы уурлук боюнча ишкананын жетекчилигине айтышыптыр, бирок эч ким чара көргөн эмес. Алардын азыр камакта отурушу мындай былык иштерде тиешеси бар экенин аныктап койду дешет жергиликтүү тургундар. Анын баары айтып эскертип айтылган. Анан моунда уруу суурлук токтоткула, айлыкты көтөргүлө. Негизи айлык аста аяктачы. Анан ошого такап эле биз уурдайбыз деп эле кээ бири ошентип беришет да. Анан көбүнчө жанагындай эле чоңдун депутаттарынын кир салары бар, келип алып эле ошентип эле өзүнүн менчигинде иштетишет. Бул өкмөттүкү да. Ошол да анан өзлөрүнүн жеке менчигинен атасынан калган фабрика эмес бул. Бул элдики, эл үчүн иштеш керек. Элдин кызматына кылыш керек. Анан баары балык башынан сасып аяк өйдө тазаланат да. Нарын областында жайгашкан Солтон Сары алтын кени ген бучук, акташ, алтын төр деген 3 тиркеден турат. Алтындын болжолдуу кору 20 тоннага жакын. Казуу иштери 1994 жылы башталган. Анан мында сарылар бар да, сары. Сары алтындар, мына мында кичинекей да, мындай. Мына өмүрүнүн 62 жылын геология тармагына арнаган Кубат Осмонбетовдун айтымында Кыргызстанда казылып жаткан алтынды мамлекет көзөмөлдөй албай келет. Ген байлык көмүскө жол менен казылып, жең ичинен сатылып жатат дейт ал. Кубат Осмонбетовдун пикиринде бул көрүнүштү эч ким токтото албайт. Себеби каалоо жок. Соклор бар да, чуунду сок белеги менен. Ошо менен талкалайт, анан жууйт. Жууп алат кумдай кылып. Анан же кумдан бош заттар суу менен агып кетет, алтын түйүндө калып калат. Анан минералдар жанагы ртуть менен амальгамация деп коет, сымап менен. Бөлүп алат, алтын жабыштырат да сымапка. Ошондуктан муну каалаган киши бөлүп алган кудурети бар. Бирок ошол ташты таап келиш керек да. Аны кайдан алды? Солтон Сарынан алса ким уруксат берди? Охранасы кайда? Солтон Сарынын алтынына алгачкы жолу кол салынып жаткан жок. 2017 жылы Нарын областык милициясы аталган ишкананын кампасынан алтын кошмаларын уурдап жаткан адамдардын үстүнөн чыккан. Бул иш боюнча жергиликтүү 23 тургун турак берген эле. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Кубанычбек Исабеков эки жолу алтынга байланыштуу былык иштерге өзү күбө болгон. Бир билгени баалуу металдын айланасындагы уурулукка мамлекеттик кызматкерлерден тышкары кирим чөйрөсүнүн өкүлдөрүнүн да тиешеси бар. Мына тарыхыбызды карасак 2010 жылы канча деген мүшөк концентраттар жоголду, мародерлор алып кетип, Максимдик экен деп, Юг-2 деген микрорайондон орто эсеп менен айтып жүрүштү 60 миллион доллардык баалуу ошол концентраттарды алып кетишкен депчи. Кайда жоголду? Дайынсыз жоголду. Дагы бир жолу тиешелүү кызматтар Кыргызстандан чыгып бара жаткан самолеттун ичинен алтын куймаларды табышкан. Бирок эки окуянын тең өтөөсүнө эч ким чыга алган эмес. Самолетту тинткенде 27 слитка алтын чыккан. Ал алтын биздин Тоогэн комбинатынан эле чыгат. Тоогэн комбинатына
Теги чимын дучуп кере албайт ал жергечи. Демек бул чоң организованный бийликтен эң жогоркулары аралашкан коррупция болуп эсептелген. Кийинчерээк Таштемир Айтбаев дагы айтты, иш козгогонбуз, сиз рахмат, мунун артынан чыгабыз тыгуу депчи. Бирок да иш жоголгон. 27 декабрь күнү аныкталган алтын кошулмаларын уурдоо фактысы мамлекет иштеткен ар бир алтын кенде болуп жатат дешет адистер. Мындан улам алтын бизнеси өкмөттүн көзөмөлүнөн алыстап, шылуундардын колуна өтүп жатабы деген суроо жаралбай койбойт. Айбек Бийбосунов, Владимир Кулбалдиев, НТС.